Ассалому алейкум, урматтуу «Жаңы кабар KG» YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? 24 сентябрь 2022-жыл, Бишкек, Моссовет. Доллар 83, евро 82 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 32,5 тыйын, сатуу 1 сом 35,5. Вариант плюс: доллар 83, евро 82 сом 70 тыйын, рубль 1 348. Банк, туугандар, бүгүн иштеп жатат. Доллар 82 сом 70 тыйын, евро 82 сом 40 тыйын, рубль 1 сом 34 тыйын, сатуу 1 сом 40 тыйын. Туугандар, бензиндин баасын биле кетели. Партнер нефть 92 58 сом 90 тыйын, 95 64 сом 90 тыйын, 92 простой 57 сом 90 тыйын, солярка 73 сом 50 тыйын, туугандар. 24 сентябрь. МКС акча алмаштыруу жай. Туугандар, лайк басып коюңуздар, башка бир туугандар да көрсүн. Доллар 83, евро 82 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 35 тыйын. Туугандар, МИК KG: доллар 83, евро 82, рубль 1 сом 34,5 тыйын. Экспо Мани: доллар 83, евро 82, рубль 1 сом 33 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен «Жаңы кабар KG» каналы болду. Ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырып кетиңиздер.